Саламатсыздарбы, биздин урматтуу колдонуучулар! Бул Улуттук банктын түз эфири. Сиздер менен мен, Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Жана биз бүгүн буга чейин анонс берилгендей, ушу банк эместик уюмдардын лицензиялоо деген темада маек курмакчыбыз. Жана биздин бүгүнкү түз эфирге келген коногубузду тааныштырып өтсөм, бул Белек Темирбеков, Улуттук банктын банк эместик финансы кредиттик уюмдарды каттоо бөлүмүнүн жетектөөчү адиси. Саламатсызбы, Темирбек мырза! Дагы бир жолу эскертип кетейин, биз түз эфирде иштеп жатабыз. Эгер сиздерде ушул тема боюнча кандайдыр бир суроолор болсо, узатсаңыз болот, биз жооп бергенге аракет кылабыз. Темирбек мырза, алгач ирет айтып кетсеңиз ушу биздин көрүүчүлөргө, банк эместик уюмдарды лицензиялоо, негизи эле банк эместик уюмдарга кайсылар кирет жана ал эмне иш кылат, банктардан эмнеси менен айырмаланат? Биринчиден, банк эмес финанс кредиттик уюмдарга микрофинансовый компаниялар, микрокредиттик компаниялар, микрокредиттик агенттиктер, кредиттик союздар, кредиттик бюролор жана кепилдик фонд кирет. Булар банктан айырмасы, булар атайын адистештирилген уюмдар болуп саналат жана чектелген гана операциялар жүргүзө алат. Мисалга алсак, кредиттик бюролор кредиттик маалыматты берүү, алмашуу менен гана иштейт. Кепилдик фонддорду алсак, кепилдик гана берет. Ушундай ар биринин өзүнүн чакан, кыскартылган уюм эмеси бар да, операциялары. Негизи эле бул багыттагы уюмдарга токтолуп кетсеңиз. Эми акча алмаштыруу уюмдары боюнча негизи бизге көп эле келет эфирге, аларды эми билебиз. Анан коомчулук арасында дагы акча алмаштыруу бюролору кеңири жайылгандыктан, алардын иши коомчулукка белгилүү да. Ал эми микрофинансылык уюм менен кредиттик союздун айырмасы эмнеде? Ушул эки уюмдун бири биринен айырмасын түшүндүрүп кетсеңиз. Мисалы, микрофинансылык уюмдарга ким бара алат, ошол эле кредиттик союз деген эмне, ага ким бара алат? Биринчиден, микрофинансылык уюмдардан кредиттик союздордун айырмасы: кредиттик союздар өздөрүнүн гана катышуучуларына кредит бере алат. Булар кредит союз түзгөндө катышуучулар ошол кредит союздун пайын сатып алат дагы, ошонун кредит союзга катышуучу болуп кирет жана булар ошол ичиндеги эле өзүнүн катышуучуларына кредит берет. Жана экинчиден, булар кошумча лицензия алган учурда акча алмаштыруу операцияларын да жүргүзө алат, чет өлкө валютасын. Ошол эле айырмасы. Микрофинанс уюмдар баардык жарандарга, юридикалык жактарга да бере алат, ал эми кредиттик союздар өзүнүн катышуучуларына эле берет кредит. Ошол айырма. А кредиттик союздун катышуучулары алар ким? Бул биздин жарандар, жеке жактар. Мындайча айтканда, ошол түзүлүп атканда, мисалы үчүн, 40-50 адам чогулуп түшсө, баардыгы ошол пайга акчасын киргизет, пайын сатып алат жана ошол, мындайча айтканда, булар өзүнүн акчасын чогултуп туруп, бири бирине кредит беришет да, кредит союз берип. Бирок бул кредит кадимкидей эле кайтарымдуу болуш керек. Кредитти колдонгонго да акы төлөшөт, мындайча айтканда, пайызын. Пайызы дагы болот. Пайызы да болот. Ошондо кредиттик союз кредит кадимкидей эле болгону өзүнүн катышуучуларына эле, башка адамдарга берилбейт. А бизде, Кыргызстанда, бул тажрыйба ири жайылганбы? Канча кредиттик союз бар? Кредит союздардын саны 69 кредиттик союз бар. Булар азыркы учурда четинен азайып баратат, анткени бул өз убагында актуалдуу болгон, азыр эми микрофинанс уюмдарынын жайылганына байланыштуу четинен акырын азайып отурат. Ал Бишкекте көбүрөөк жайылганбы же аймактар көбүрөөк ушундай бир тейлөөгө? Көбүнчө Чүй областында жайылган булар. Чүй областында. Жакшы, кызыктуу маалымат экен. Гарантиялык фонддор тууралуу, кепилдик фонддор тууралуу токтолуп кетсеңиз. Ал эмне, ал кандай милдеттерди аткарат, кандай тейлөөлөрдү жарандарыбызга көрсөтө алат? Кепилдик фонд, аты айтып тургандай эле, булар кепилдик берет. Эгерде ишкерлер күрөөсү жетишсиз же күрөөсү жок болгон учурда, банктан кредит алганга мүмкүнчүлүгү чектелген учурда, булар ушул кепилдик фондко кайрылат. И кепилдик фонд ошол жетпей аткан күрөөсүнө, мындайча айтканда, кепил болуп берет да. Банктан алган кредиттин кандайдыр бөлүгүнө банкка булар кепилдик берет. Ошонун эсебинен биздин ишкерлер кредит алууга мүмкүнчүлүгү кеңейет. Ошондой эле булар мамлекеттик. Ипотекалык программалар боюнча да иштейт. Жөнөкөй жарандар первоначальный взнос деп коет, то есть биринчи төлөмү жок болуп аткан учурда же жетишсиз болуп аткан учурда дагы кайрылса болот. Ошондо биздин мамлекеттик ипотекалык программаларга булар дагы ошол биринчи төлөмүн төлөгөнгө жардам берет. Ушу кепилдик фонддору туура катышуучулары ким боло алат, ким кайрылса болот? Биринчиден, ошол кредиттер боюнча, бизнес кредиттер боюнча ишкерлер. Мындай жеке жарандар болсо, мамлекеттик ипотекалык программалар менен гана кайрылат. Ушул эки. Жеке ишкерлер гана, э? А жөнөкөй жарандар кайрыла алабы? Мисалы, үй алды дейли, жаран үй алды, анан ага акчасы жетпей жатат, анан ушинтип кепилдик фондуна кайрыла алабы? Эгер жаран мамлекеттик ипотекалык программа аркылуу алса, анда кайрылса болот. Эгерде башка кредиттер боюнча кепилдик фонд аларды тейлебейт. Демек, ал мамлекет менен иштеген тараптарды кепилдик бере алабы же кандай? Биринчиден, ишкерлерге бул баардык коммерциялык кредиттер боюнча кайрылса болот. Эгерде жеке жарандар болсо, ошол мамлекеттик ипотекалык программага эле тиешелүү. Кыргызстанда канча ошо кепилдик фонддору бар? Кыргызстанда бир эле бар, ошол бир эле. Акционердик коом катары кепилдик фонд деп эле айтылат аты. А негизи бул кандай, негизи зарыл ишканабы, кандай функцияларды? Бул өтө зарыл ишкана. Дүйнөдө да бул практика жайылган. Биринчиден, ошол биздин ишкерлерге чоң жардам көрсөтөт, анткени ишкерлерде көп учурда ошол кредит алганда бир аз мүмкүнчүлүк чектелген болуп калат, анткени биринчиден, кепил күрөөсү жетишпей калат. Ошол моменттерде булар ушул ишкерге чоң жардам көрсөтөт. Демек, бул ушу Кыргызстанда кичи жана орто ишкерчиликти өнүктүрүүгө көбүнчө багытталат экен жана абдан чоң ролду ойнойт экен, э. Түшүнүктүү. Анан ушул банк эместик финанс кредиттик уюмдардын негизи жетекчилерине болгон кандай талаптарды коет Улуттук банк жана ошону мындай кандай, ошо талаптары тууралуу айтып кетсеңиз. Ошо алар макулдашыш керекпи Улуттук банк менен? Ар бир ошол банк эмес финанс кредиттик уюмдун өзүнө тиешелүү кызмат адамдарына талаптар коюлган. Бирок мындай жалпылап айтып кеткенде, булар, мисалы үчүн, жетекчисине, башкы бухгалтерине, кредиттик бөлүмдүн башчысына жана ички аудит кызматынын жетекчисине талаптар коюлган. Жалпылап айтсак, конечно, ар бир өзүнүн өзгөчөлүгү бар, бирок жалпылап айтканда, буларда жогорку билим, тажрыйбасы, иш тажрыйбасы боюнча жана өзүнүн мындай деловая репутация деп коет орусча, ал боюнча да текшеребиз. Ошондой эле булардын дагы мурунку ошол, эгерде банк эмес жана банктык финанс кредит уюмда иштеген болсо, ал жагынан да текшерилет, ошол убакта өзүнүн ишинде кандай иштер болгону боюнча. Түшүнүктүү. Кийинки суроо ушу: эмне үчүн банк эместик уюмдарды лицензиялоо керек, ошолорго кандай мааниси бар ошонун? Биринчиден, бул биздин ошо өлкөнүн финанс системасынын стабилдүүлүгү үчүн. Экинчиден, ошол айтып кеткендей эле, кызмат адамдарына талаптар бар, ошол талаптарды сакташ үчүн. И үчүнчүдөн, бул биздин лицензиялоо тутуму жөнүндө деген Кыргыз Республикасынын закону бар, мыйзамы. Ошол мыйзамда жазылган, финанстык кредиттик ишмердүүлүк лицензияланып турган ишмердүүлүк болуп саналат. Ошондой эле бул негизи лицензия алгандан кийин булар Улуттук банктын көзөмөлүнө түшөт. Улуттук банктын биздин өзү көзөмөл башкармалыктар бар, ошол аркылуу булардын ишмердүүлүгүнө көзөмөл жүргүзүш үчүн дагы булар ошол лицензия алууга милдеттүү. Демек, лицензия алгандан кийин бул мыйзамдуу иш алып барат дегенди түшүндүрөт да? Албетте, булар ушул банктар, банк эмес финанстык кредиттик уюмдар лицензиясы жок болгон болсо, бул мыйзамсыз иш болуп саналат. Мисалы, жарандар чындыгында эле бул мыйзамдуу экенин кантип текшерсе болот? Биринчиден, баардык финанстык кредиттик уюмдарда ошо өзүнүн лицензиясы офистеринде көрүнүктүү жерде жайгашышы керек. Экинчиден, Улуттук банктын расмий интернет сайтында реестрлер бар. Ар бир, мисалы үчүн, микрофинанстык компаниялардын өзүнүн реестри, банктардын реестри, ошол жака кирип туруп караса эле чыгат да кайсыл, мисалы үчүн, лицензиясы. Эгерде ал жерде жок болсо, значит, уже бул уюмдун лицензиясы жок, мыйзамсыз иш алып барып аткан болот да. Эми кредиттик союз боюнча ал бир эле уюм экен, ага көп мындай маселе болбошу мүмкүн. Ал эми ошол эле кредиттик союздар боюнча көп маселе болушу мүмкүн. Демек, ал деле реестрде, Улуттук банктын расмий сайтынан таап алышат. Баардык банк эмес финанстык кредиттик уюмдардын, ошол алмашуу бюролорунун дагы реестри бар и баары тең жайгаштырылган биздин сайтта. Ошол боюнча мындай кандайдыр баарына эле лицензия, мисалы, кайрылса эле лицензия бере бересиздерби, кандай болот ошонусу? Жана уставдык дагы да, уставдык капитал боюнча дагы айта кетсеңиз, ошо банк эместик уюмдардын уставдык капиталы жана дагы кандай талаптар дагы болуш керек? Буга чейинки сурооңузга кошумчалай кетейин. Ошол лицензияны текшерүү үчүн дагы бир жолу Улуттук банктын телефон номерине чалса дагы, биз ошол айтып бере алабыз да, баланча уюмдун лицензиясы барбы, жокпу деген. Так, уставдык капитал боюнча экинчи сурооңуз. Ар бир финанс кредиттин уюмдун түрүнө өзүнчө уставдык капитал боюнча талаптар коюлган. Бул, мисалы үчүн, микрокредиттик компаниялар айтсак, 50 миллиондон ашык болуш керек. Микрофинансовый компанияларды айтсак, булар мөөнөттүү вклад, депозиттерди тартууга укугу жок болгон микрофинанс компаниялардын 300 миллион болуш керек. Эгерде ушул мөөнөттүү депозиттерди тартуучу болгон болсо микрофинанс компания, 600 миллион. Так, ошондой эле алмашуу бюролордуку да өзүнчө бар. Алмашуу бюролордуку эми уставдык капитал эмес, алмашуу каражаттар деп айтылат, оборотный средства орусча айтканда, ага өзүнчө талаптар. И биздин Улуттук банктын ошол сайтында уставдык капитал талаптар боюнча баардык маалыматтар жазылган. Мисалы үчүн, дагы мындай болушу мүмкүн да, ошол кредиттик союздар боюнча, эгер ошол жакта кандайдыр бир ошол катышуучулар бир нерсеге нааразы болуп калса же алардын укугу бузулса, ал кайсыл жака кайрылат? Бизде ушул Улуттук банкта жарандардын укугун коргоо боюнча, орусча айтканда, защита прав потребителей боюнча бөлүм бар. Бизге кайрылса эле, алар ошол боюнча териштирип, жообун берет. Дагы ушундай тактоочу суроо да: мисалы, ошо негизи эле көппү ошо кредиттик союздун ишине нааразы болгон же болбосо микрокредиттик компанияларга нааразы болгон, кайсынысы көбүрөөк? Менде бул статистика жок экен. Бул башка бөлүмдө. Башка бөлүмдүн компетенциясына кирет, бирок негизи жылына Улуттук банк ошол статистиканы өзүнүн сайтына чыгарып турат и жок эмес, бар. Баары бир кредит менен мамиле болгондон кийин кээде ушундай моменттер болуп калат. Демек, Улуттук банк алардын дагы ошо талабын карап чыгып, коргоого даяр. Албетте. Бизде суроолор бар экен: алтын качан кымбаттайт, баасын ким көзөмөлдөйт? Бул биздин темабыздан кичине башкача экен. Бизде алтындын баасы биздин Улуттук банктын расмий сайтында жазылган. Анын баасы рынок баасына көз каранды болот жана ошондой эле канчалык суроо талаптын негизинде да түзүлөт. Кыргызстанда кайсы брокерлер официалдуу иштейт дейт. Саламатсыздарбы. Брокердик компаниялар сиздерге тиешеси жок э? Брокердик финансылык көзөмөл кызматы карайт бул брокердик ишти. Бул башка, Госфиннадзор, мамлекеттик финансылык көзөмөл кызматына кайрылсаңыздар болот. Анда биз өзүбүздүн маегибизди расмий тилде улантсак. Сиздер эгер сурооңуздар болсо, банк эместик лицензиялоо темасында, тема боюнча суроо берсеңиздер болот. Кайсы тилде берсеңиздер, ошол тилде жооп бере алабыз. Ошондуктан анда маегибизди расмий тилде улантабыз. Мы продолжаем наш прямой эфир уже на официальном языке, и с нами сегодня наш гость Белек Темирбеков, ведущий специалист отдела лицензирования небанковских финансово-кредитных организаций Национального банка. Здравствуйте. Здравствуйте. И первый вопрос: какие организации входят в список небанковских организаций и почему они так называются, чем они отличаются от банков? В небанковские финансово-кредитные организации входят, в первую очередь, микрофинансовые организации, это микрофинансовые компании, микрокредитные компании, микрокредитные агентства, также кредитные союзы, гарантийные фонды, кредитные бюро и кредитные союзы. Отличие от банка — это у всех небанковских кредитных организаций ограниченный перечень операций. Некоторые из них являются специализированными финансово-кредитными организациями. И вот это главное отличие, что у них ограниченный перечень операций. А вот все-таки в отдельности расскажите, да, мы в принципе знакомы, да, работой обменных бюро, и часто они приходят к нам в эфире и рассказывают о своей деятельности. А вот что такое гарантийный фонд, да, что такое кредитный союз, у нас все-таки мало информации. Вот именно взять, вот есть гарантийный, ой, не гарантийный, а вот кредитный союз, есть микрофинансовая компания. Чем они отличаются и для кого они оказывают услуги? Микрофинансовые компании представляют услуги по кредитованию населения, юридических лиц. Также они могут привлекать вклады из населения, также могут проводить расчетно-кассовое обслуживание. Отличие кредитного союза от микрофинансовой компании — это кредитные союзы прежде всего созданы для того, чтобы кредитовать своих членов, участников. Участники кредитного союза, получается, они приобретают сберегательный пай, не сберегательный, а просто пай, и становятся участниками. Также кредитные союзы могут привлекать средства участников. И вот это отличие от микрофинансовой компании в том, что они кредитуют своих участников, а микрофинансовые компании могут кредитовать как население, так и юридические лица. А вот если мы остановимся на кредитных союзах, да, сколько их число в Кыргызстане? И она достаточно популярна среди населения? На данный момент 69 кредитных союзов по Кыргызской Республике. Популярность ограничена, потому что прежде всего это они могут кредитовать только своих участников. С каждым годом их количество все уменьшается, так как развиваются другие микрофинансовые организации. В свое время это кредитные союзы были очень актуальными, но на данный момент с каждым годом идет уменьшение количества кредитных союзов. А у вас есть данные, допустим, есть проценты у микрокредитных компаний, да, есть проценты у кредитных союзов. Если микрокредитные компании самые главные конкуренты, по процентам как-то они отличаются? Так, по процентам на кредиты у нас вот регулирует другое управление, это управление надзора за небанковскими организациями, поэтому Это это больше уже к ним, да? к их компетенции относится. А, допустим, если человек, там нарушили права, да, в гарантийном фонде, да, он недоволен, куда он может обратиться? Национальный банк может как-то помочь? Да, у нас в Национальном банке есть отдел защиты прав потребителей, которые как раз таки занимаются защитой прав потребителей, могут обратиться, и они уже дадут свой ответ. Теперь можете рассказать нам про гарантийные фонды, чем они занимаются и кто главные их клиенты? Гарантийные фонды занимаются предоставлением гарантий. Прежде всего, их клиенты — это юридические лица, так как они представляют кредиты, не представляют кредит, а представляют гарантии бизнесу. То есть получается, когда у юрлиц не хватает, предпринимателя не хватает залогового обеспечения или его нету, и получается, у них ограниченный доступ к кредитам, они могут обратиться в гарантийный фонд, и определенную часть кредита они могут гарантировать перед банком, и таким образом они, получается, помогают бизнесу. Также в рамках государственных жилищных программ ипотечных частные лица, то есть население, может обратиться в гарантийный фонд. Также, если не хватает первоначального взноса или отсутствует первоначальный взнос, гарантийный фонд может помочь в этом вопросе. Таким образом, в основном у них клиенты — это юридические лица, но в рамках государственных жилищных программ также может население обращаться к гарантийному фонду. Вы сказали, что частные лица тоже, да, могут обратиться? В каких Частные случаях? лица только при получении кредита в рамках жилища, в рамках государственных ипотечных жилищных программ. Если они получают ипотеку, да, от государства, Да. в том случае. Понятно. А вообще, вот расскажите, зачем вообще нужно лицензировать, да, небанковские финансово-кредитные учреждения? Прежде всего, это нужно для защиты стабильности финансовой системы, также для защиты прав потребителей. И также у нас вот в законе. О лицензионно-разрешительной системе указано, что финансово-кредитная деятельность является лицензируемым видом деятельности. Также после получения лицензии данная организация становится поднадзорной Национальному банку, и уже Национальный банк ведет надзор за их деятельностью. А вот гражданин может проверить, да, то, что это действительно законная организация? Как они могут проверить это? Граждане могут, прежде всего, у всех финансово-кредитных организаций лицензия должна быть вывешена на видном для клиентов месте. Также на нашем сайте есть все реестры банков, небанковских финансово-кредитных организаций, могут зайти на наш сайт, проверить. Кроме того, они могут позвонить на телефонный номер Национального банка. Мы можем выдать информацию о наличии лицензии. А еще такой вопрос. Давайте сейчас поговорим о вообще требованиях. Да? Мы знаем, что для банков, коммерческих банков есть определенные требования по уставному капиталу. А какой уставной капитал должен быть у небанковских финансово-кредитных учреждений? Для каждого вида небанковского финансово-кредитного учреждения, организации установлен свой размер. Например, для микрофинансовых компаний, не привлекающих вклады населения, 300 миллионов сомов. А для микрофинансовых компаний, привлекающих вклады, это 600 миллионов сомов. А что это значит? Это получается право принимать депозиты от населения. Также для микрокредитных компаний 50 миллионов сомов установлено. И это которые депозиты, да, привлекают? Микрокредитные компании, нет, это только кредиты выдают. Вот. Также для них 50 миллионов, 50 миллионов сомов, да. А те, которые вклады? Вклады могут депозиты принимать только микрофинансовые компании, которые получили дополнительную лицензию на привлечение вкладов. У них 600 миллионов сомов. 600 миллионов сомов. Уставной капитал должен быть, Уставный да? капитал. Также данные требования с каждым годом увеличиваются для укрупнения игроков рынка. Это поддержит финансовую стабильность. Значит, это дает как бы надежность, да, что их деньги в любом случае возвратятся, да? Да. А что насчет гарантийного фонда и кредитных союзов? Какие требования у них в части уставного капитала? Для гарантийных фондов не менее 700 миллионов сомов, для кредитных союзов, не привлекающих вклады, 2 миллиона, а для привлекающих 5 миллионов сомов. Получается, у кредитных союзов тоже могут быть депозитные вклады? Кредитные союзы при получении дополнительной лицензии, они тоже могут привлекать депозиты. Можно ли сказать, что когда человек, вообще банк, прежде чем появиться банку, все начинается с кредитных союзов, потом перерастает в микрокредитную компанию, потом только коммерческий банк? Это как, да, пошаговое развитие? Не обязательно. Или не обязательно? В принципе, есть у нас вот микрофинансовая компания, которая начала с кредитного союза и далее вот прошла все эти этапы, на данный момент является микрофинансовой компанией. Но, в принципе, можно и Сразу банк. Сразу открыть банк либо микрофинансовую компанию. Если позволяет уставной капитал. Да. Понятно. И по части, какие требования Национальный банк предъявляет руководителям, должностным лицам небанковских организаций? Также для каждого вида небанковской финансово-кредитной организации установлены отдельные требования. Но если в общем сказать, то для главных бухгалтеров, руководителей микрофинансовой организации, руководителей службы внутреннего аудита, также руководителей кредитного подразделения установлены требования. Если в общем сказать, то это высшее образование, наличие стажа работы, также для каждого вида отдельно. И также мы проверяем, вот, получается, если они ранее работали в банках, не банковских финансово-кредитных организациях, предыдущий опыт работы, также по судимости проверяем. А для чего это делается? Для чего это нужно? Для защиты финансовой системы, для защиты прав потребителей, чтобы у нас же есть требования, и чтобы, скажем так, руководители этих организаций были соответствуют данным требованиям. Чтобы действительно репутация была хорошая, да, чтобы Профессионализм был, да? Да, чтобы должное управление было. Спасибо вам большое. Мы на этом завершаем. У нас были вопросы, но они немного по другой тематике. Да, у нас у наших подписчиков очень много вопросов именно по цене золота. Так как именно по заявленной теме у нас вопросов больше нет, на этом мы тогда завершаем наш прямой эфир. Я напоминаю, что с нами был Белек Темирбеков, ведущий специалист отдела лицензирования небанковских финансово-кредитных организаций Национального банка. Ну, а мы обязательно это видео сохраним. Мы надеемся, что эта информация для вас была полезной и вы больше узнали о небанковских финансово-кредитных организациях. Всего доброго. Я рано.